Instagram учурда популярдуу социалдык тиркеме экени талашсыз. Аталган тиркемени жашы да, карысы да колдонуп келет. Instagramга катталып, жеке баракча ачкандардын арасында бешиктен бели чыга элек, тагыраагы социалдык тармактын эмне экенин түшүнө элек наристелер, жаш балдар да бар. Анда эмесе кыргыз шоу-бизнес өкүлдөрүнүн арасында наристесине же кичинекей балдарына Instagramдан баракча ачып бергендер тууралуу сөз кылабыз. Жакында эле атене статусуна ээ болгон рэпчиси Баястандын кызы Наринэнин атенеси менен түшкөн сүрөттөрү жүктөлүп турган баракчанын 13 миңге жакын катталуучусу бар. Ал эми дагы бир ымыркай бийчи Максат Токтоналиевдин кызы Даткайымдын сүрөттөрү менен видеолору жүктөлүп турган баракчага 3000ге чукул адам катталган. Ошондой эле ырчы Жодар Бешимдин 1 жаштагы кызы Алсу, Гүлзат Мамытбектин 4 жаштагы кызы Анука, шоумен Актан Рыскелдиевдин 2 жана 5 жаштагы уулдары Анатай менен Жантай, клипмейкер Эрнис Сыдыковдун 6 жана 5 жаштагы уулдары Замир менен Умар жана Самара Каримованын 7 жаштагы уулу Барсбектин Instagramдагы баракчалары. Катталуучулары тууралуу кененирээк билүү үчүн Super KG порталынын соңку кабар бөлүмүнө баш багыңыз.